Өкүмдү чыгарганда окусуздар да. Сиздер канчадан сурадыңыздар? Өкүм кабыл алганда ачык жарыялган Жок, биз так маалымат берип коелу деп атабыз, 9 жылдан деп айтып атат. 75-чилердин катына байланышкан сот жараяндын башталганына 1,5 ай болду. Процесстин тездик менен баратышы алдыдагы президенттик шайлоого байланыштуубу? Мен өзүм бийликте туруп бийлигин басып алам, өзүм бийлигимди өзүм басып алам. Москва шаарынын жана Подмосковиянын бийлиги өткөн түнү украиналык дрондор атып түшүрүлгөнүн билдирди. Ал арада орус армиясы Украинанын Днепр шаарына урган соккудан каза болгондор 7 кишиге жетти. Футбол боюнча дүйнө чемпионатынын плей-офф баскычынын оюндары башталды. Канада, Бразилия, Парагвай жана Марокко 1-8 финалга чыкты. Эмки баскычка өткөнүбүз үчүн Кудайга рахмат. Германия өзүнө артыкча ишенип алган. Бул жолу аларды утту. Кутман, кечиңиз менен бүгүн азаттыкта дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы соңку жаңылыктарга кайрылабыз. Аты жөнүм Эрнест Нурматов, чогуу болуп туруңуз. 75-чилердин каты боюнча соттук отурум тездик менен уланып, 1,5 айда өкүм чыгарууга жакындап калды. Күн мурунку отурумда прокурорлор судьядан шектүүлөрдү 9 жылдан абакка кесүүнү сураса, айыпталуучулар буга макул эместигин билдиришти. Бул иш коомдо эң көп талкуу жараткан жараянга айланды. Коомчулук алдыда кандай чечим чыгарына өлкөдөгү экинчи адамга айланган Камчыбек Ташиев баштаган айыпталуучулардын ишине такай көз салып турушат. Толугураак Таткабек Шабданбек уулу баяндайт. Өкүмдү чыгарганда окусуздар да. Сиздер канчадан сурадыңыздар? Өкүм кабыл алганда ачык жарыялган ошондо Жок, биз так маалымат берип коелу деп атабыз, 9 жылдан деп айтып атат. 75-чилердин катына байланышкан соттук жараянын башталганына 1,5 ай болду. 29-июндагы отурумда прокурорлор Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин мурдагы төрагасы Камчыбек Ташиев баштаган 8 айыпталуучуну 9 жылдан абакка кесүүнү сурады. Бул ишке байланыштуу 20-га жакын күбө суралып, жашыруунделген 3 адамдын көрсөтмөлөрү окулду. Жактоочулар жана айыпталып жаткандар 75 адамдын кол койгон катында эч кандай кылмыштын курамы жок деген пикирди айтып келишет. Сот башталаардын алдында Нурланбек Тургунбек уулу да журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, бийликти басып алууга байланышкан айыптоону дагы бир жолу четке какты. Учур келет бардыгын, ошондо шашпай бардыгын айтабыз. Эми азыр Нурлан мырза, сиз эми баягы өлкөдөгү экинчи адам болуп турасыздар буга чейинчи. Анан ушул экинчи адам болуп туруп сиз ушундай ишке айыпталып калганыңыз боюнча эмне айтасыз эми? Өлкөдө төңкөрүш жасоо, эч кандай андай болгон эмес. Эми өзүңөр билесиңер да, эми мен өзүм бийликте туруп бийлигимди басып алам, өзүм бийлигимди өзүм басып аламбы? Өзүм сен айткандай экинчи адам болуп турсак, бунун баардыгы абсурд. Ошентип быйыл февралда башталып саясий талаадагы негизги окуя болуп жаткан 75-чилердин катына байланыштуу иш аягына жакындап келе жатат. Юристтер алдыңкы апталарда бул боюнча соттук өкүм чыгат деп болжолдоодо. Бирок бул иштеги укуктук тыянак менен катар саясий мааниси кандай болот деген суроолор учурда кызыгуу туудурууда. Бийлик талашуу дайыма ошондой трагедияга керек болсо алып келет. Чечим боюнча ушул прокурор сураганды сот берет. Анткени бүгүнкү күндө, бүгүнкү геосаясий акыбал боюнча, бүгүнкү ошол реформа боюнча ошону сакташ үчүн соттордо баягы ар бир мыйзамдын тамгасы болот жана руху болот. Ошо руху боюнча сот ошол прокурор сураган жылдарды берет деп ойлойм. Юрист Замир Жошов болсо азыркы учурда прокурорлор сураган 9 жылдык жаза боюнча коомчулукка чечим чыгарууга жана ага ыктаган пикир айтууга эрте экенин айтты. Ошондуктан биз азыр мыйзам сыйлаган бир да адам алар күнөөлүү деп айткан туура эмес болот. Эми бул прокурордун позициясы экен. 9 жыл сурайбы же андан көп же аз сурайбы, ал өзү чечет. Анан бул жерде эми соттолуп аткан адамдар биринчи жолу соттолуп атат да, мен билгенденчи. Бар эмес кээ бири. Балким ошону да эске алып ушул сурокту сурап атышат.
Дагы бир саясат талдоочу Эмил Журоев соттук териштирүүлөрдүн жүрүшү жана анын аяктоосу тууралуу мындай пикирин билдирди. Азыр айтуу деген менимче баттатып жатканын деле себеби ошол шайлоого такабай алдынараак бир аз эртерээк чечип салалы десе керек. Бирок бул бир инстанция болот, анан дагы созулат менимче териштирип атып мүмкүн кайсы бир деңгээлде жумшагыраак бир чечим менен, бирок кандайдыр бир жеңил мөөнөткө камоолор деле орун алса керек. Акыркы отурумдардан кийин айыпталып жаткан тараптардын жактоочулары ачык пикир айтуудан карманып турушат. Бул иш боюнча мамлекеттик айыптоочулар тобунун өкүлдөрүнөн дагы пикир алууга аракет кылдык, бирок алар комментарий беришкен жок. Биз эчтеке айта албайбыз. Билесиңер, соттук отурум жабык тартипте өтүп атат. Негизи 9 жыл суралган аныкпы? Эчтеке айта албайбыз. Кыргызстанда 75-лердин кайрылуусу аталган иш быйыл февралда 75 мурдагы жетекчинин президент жана парламент төрагасына кайрылуусу менен башталган эле. Андалар жакынкы убакта президенттик шайлоо өткөрүүгө чакырган. Дал ушул кайрылуу саясий окуяларды тездетип президент Садыр Жапаров менен ОКМКнын мурдагы төрагасы Камчыбек Ташиевдин 5 жылга созулган тандеминин урашына себеп болду. Тергөө органдары кайрылуу атайын даярдалып, мыйзамсыз аракеттер болгон деп иш козгоду. Бул иштин негизинде президенттик шайлоону быйыл өткөрүү боюнча катта экс-министр Бекболот Талгарбековго, Кыргызстандын Өзбекстандагы мурдагы элчиси Эмилбек Узакбаевга, Жогорку Кеңештин экс-депутаты Курманбек Тыгамбаевга, мурдагы вице-премьер Алы Карашевга жана ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асановго кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча айып тагылды. Алар камакта жатат. Ал эми улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин мурдагы төрагасы Камчыбек Ташиевге, Жогорку Кеңештин экс-спикери Нурланбек Тургунбек уулуна жана Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Курманкулу Зулушевго кылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана бийликти күч менен басып алуу беренелери менен кине коюлду. Мурдагы 3 чиновник эч жакка чыкпоо тил каты менен эркиндикте. Эл аралык темага өтөлү. Москва шаарынын жана Подмосковьянын бийлиги өткөн түнү украиналык дрондор атып түшүрүлгөнүн, сыныктар кулаган жерлерде чукул кырдаалдар кызматкерлери иштеп жатканын билдиришти. Егорьевск шаарында бир пилотсуз учак жер тамга тийгенде 6 айлык бала чарчап калганын маалымдалды. Домодедово жана Жуковский аэропортторунун иши бир нече убакытка чектелди. Ал арада орус армиясы алдыңкы күнү Украинанын Днепр шаарына урган соккусунан каза болгондор 7 кишиге жетти. Облус губернаторунун маалыматына караганда жаракат алган 16 кишиге ооруканада жардам көрсөтүлүүдө. 7 кишинин абалы оор. Айнура Жекше кызы баяндайт. Днепрден тышкары дүйшөмбүдө Запорожье калаасында да 3 киши каза тапты. 6 арасында жашы жетелек бала жаракат алды. Мен күйөөмдү тааныдым. Канжалаган бүт жеринде жаракаттар, ооба көз жумду. Согуштан барган сайын көп адам качууда. Эмне деп айтат элем? Муну терроризмден башка эмне деп аташ керек? Облус губернатору Иван Федоров маршруттук таксиден кийин жүргүнчү автобус бутага алынганы маалымдады. Натыйжада 4 кишиге жардам көрсөтүлдү. Украин президенти Владимир Зеленский дрон жүргүнчү ташыган кичи автобуска тийгенин белгиледи жана Орусиянын террорчулугун айыптады. Харьковда башкарылган бомба 23 жаштагы аялдын өмүрүн кыйды. 12 киши жарадар болду. Бир трамвай жана 15тен ашуун машина талкаланды. Өнөр жай имараты бүлүндү. Дүрмөт тийгенде чаң сапырылды. Эч нерсе көрүнбөй калды. Эшикти ача албай терезени сындырып сыртка чыктым да чуркадым. Андан кийин каза болгон кызды, жерде жаткан дагы бир кишини көрдүм. Облус прокуратурасынын маалыматы боюнча орус аскерлери 2 бомба аткан, бирөө жарылбай калды. Ири өнөр жай шаарлары болгон Днепр, Запорожье жана Харьков орус армиясынын бутасына көп алынат. Орусиянын коргоо министрлиги сөз болгонча булдарга байланыштуу комментарий жасаган жок. Эки тарап тең жарандык жайларды аткылаганын моюнга албайт. Дүшөмбү күнү Зеленский Москва кол салгандан бери Донецк облусун алуунун мөөнөтүн 15 жолу жылдырганын, орус бийлиги согушту токтотууну каалабаганын айтты. Ал Украина шаар кыштактарына урулган соккуларга жооп берүүгө укуктуу деп белгиледи.
Муну менен Украин лидери орус президенти Владимир Путиндин анын алдыңкы күнү жасаган билдирүүсүнө жооп кайтарды. Путин Киевтин алыска аралыкка урулган соккулардан баш тартуу жана согуштук аракеттердин масштабын азайтуу сунушун четке каккан жана аны Орусиянын негизги максатынан кошуна өлкөнүн 4 облусун толугу менен кайтарып алуудан алаксытуу амалы деп атаган. Айнура Жекши кызы, Прага. Орусиянын президенти Владимир Путин орус армиясынын катарында аскердик аракеттерге катышкан же келишим менен согушуп жаткан чет элдиктерди депортациялоого тыюу салган мыйзамга 26 июнда кол койду. Документ укуктук актылардын расмий сайтына жарыяланды. Анда Орусиянын куралдуу күчтөрүнүн катарында келишимдик негизде кызмат өтөгөн чет элдик жаранга карата 2022 жылдын 24 февралынан кийин чыккан депортациялоо өлкөдө убактылуу болуу мөөнөтүн кыскартуу, миграциялык документ берүүдөн баш тартуу тууралуу чечимдердин баары жокко чыгарылары дагы көрсөтүлгөн. Жаңы эреже орус армиясы жана башка аскердик түзүмдөр менен келишим түзгөн, ошондой эле согушка катышкан Борбор Азиялыктарга да тиешелүү. Мигранттар менен иш алып барган эксперттер муну мурда депортация болуп, Орусияга кире албай калгандарды ачык эле согушка үгүттөө деп эсептешет. Аягын эле Госдумада обсуждение болуп, кишилер Россиянын куралдуу күчтөрүнүн катарында согушса, Россияны коргоонго эмгек сиңирсе булар, анан буларды болсо биз анын бүткөндөн кийин депортация кылып ийген бул туура эмес деп ойлойм. Атайын закон чыгарып, анан 115 федеральный закон деген бар жана о правовом положении иностранных граждан деген. Ошондой өзгөртүү киргизиптир. Куралдуу күчтөрдө согушуп жүргөн азыркы учурда. Анан уже согушуп келген адамдарды жанагыдай выдворение, административный депортация, срок нахождения в России деп сокращать этип ташташат. Ошол 3 немеден алышыптыр да. Мындайча айтканда эми булар Россия Федерациясында документи жок деле жүрө берсе болот деген сөз да. Бул только ошол эле Россиянын куралдуу күчтөрү менен контракт түзгөн адамдарга гана тиешелүү. Депортация болуп кеткен көпчүлүгү элечи. Бир 2 случай болгон бул Кыргызстанда деле. Ошо немеде согушуптур, анан бияка выдворение болуп келишкен. Биякта кылмыш болуп соттолуп кетти да. Согушка үгүттөөнүн бирден бир чоң жолу да. Украинанын жашагым келет долбоорунун маалыматына ылайык, Орусия бастырып кирген 4 жылдан ашуун убакта 13 миңге жакын Борбор Азиялык орус армиясы менен келишим түзгөн. Борбор Азиядан барган 80 миңдей адам Орусияда аскердик кызмат өтөө үчүн каттоого алынган. Казакстанда, Кыргызстанда, Өзбекстанда, Украинадагы согушка катышкандарга кылмыш иштери козголгон. Согушка жалданып, өз мекенине кайтып келгендердин айрымдары соттолуп, 5 жылга чейин абакка кесилген учурлар да бар. Ошол эле кезде чөлкөмдөн барган миңдеген мигрант Орусиянын армиясынын катарында согушуп жүрөт. Бул арада Орусиянын кара тизмесиндеги кыргызстандыктардын саны 104.500гө жетти. Мындан тышкары дагы 90.721 кыргыз жараны бул өлкөнүн көзөмөл реестрине киргизилди. Кыргызстандын эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги Азаттыкка кабарлагандай, 2025 жылы Орусиянын кара тизмесинде 91.566 кыргыз жараны бар болчу. 2025 жылдын 5 февралынан тартып, чет элдик жарандар үчүн көзөмөлгө алынгандардын реестри иштей баштаган. Тизмеге илинип калгандардын укуктары кескин чектелип, машина айдоого, никеге турууга, мүлкүн каттоого, банктан эсеп ачууга жана алдын ала эскертпей туруп жашаган жерин алмаштырууга тыюу салынат. Андай мигрантты өлкөдөн чыгаруу тобокелдиги жогору. Кыргызстандын Орусиядагы элчилигинин консулдук бөлүмүнүн башчысы Бакыт Асаналиевдин апрель айындагы маалыматы боюнча Орусияда 472 миңден ашуун кыргызстандык иштеп жүрөт. Алардын 268.460-ы миграциялык каттоодо турат. 1 июлдан баштап Орусияга иштөө, окуу же башка максат менен бара турган чет элдиктер, анын ичинде кыргызстандыктар 72 саат мурда RUID тиркемеси аркылуу электрондук арыз тапшырышы керек болот. Арыз жактырылгандан кийин берилген QR-код чек ара көзөмөлүнөн өтүүдө көрсөтүлөт. Эми футбол боюнча дүйнө чемпионатына келели. Кече оюндун плей-офф баскычында сенсацияга күбө болдук. 4 жолку чемпион Германиянын курамасы Парагвайга негизги убакыттан кийинки пенальтиден 3-4 эсебинде жеңилип калды. Парагвайлык күйөрмандар кубанычка бөлөнүп, көптөн бери күткөн окуяны кечке чейин майрамдашты. Бийлик бүгүнкү күндү эс алуу деп жарыялады.
Чынын айтсам, бир эсебин көргөндө бул жерге көп үмүт артпай эле келгем. Бирок эң аягына чейин жеңишти күттүк. Командабызды колдодук. Эмки баскычка өткөнүбүз үчүн Кудайга рахмат. Германия өзүнө артыкча ишенип алган. Бул жолу аларды уттук. Баса 2022 жылкы биринчиликте Парагвай Германияга 0-1 эсебинде жыдып турнирден чыгып калган. Алар Франция, Швеция беттешүүсүнүн жеңүүчүсү менен ойнойт. 2010 жылы Парагвай чейрек финалга чейин жетип, бул эң мыкты жетишкендик болгон. Плей-оффтун эмки айланпасына Японияны уткан Бразилия жана Нидерландты артка калтырган Марокко да чыкты. Азаттыктын кабарчылары жыйнаган жаңылыктар мына ушулар болду. Башка кабарларды сайтыбыздан жана YouTube каналыбыздан да карап туруңуз. Бизди социалдык түйүндөрдүн баарынан таба аласыз. Баракчаларыбыздын даректерин экранга чыгарып койдук. Эфирде мен Эрнис Нурматов алып бардым. Аман туруңуз.